Тыныштык конушунан ушул үй сатылат. Жакшы жери газ, канализация центральный, 4 бурчтуу туура формадагы участокто жайгашып, 4 тарабынан забору кылынган, түзмө-түз ээлер менен байланышасыздар. Баасы 78 000 туугандар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу объект Новопавловка Тынчтык конушунда жайгашкан. Сиздер баруу үчүн центральный көчө, Фрунзе көчөсү жана Луговая көчөнүн кесишинде бул үчүнчү дүкөндүн жанынан. Түндүктү карай жүрөсүздөр. Туугандар Жеңиш көчөдө үй жайгашкан. Үй тарапка чейин жүргөн бир автобус, бир маршрутка туугандар. Чоң жолдон жүргөндө böyle автобус маршруткалары бар экен. Мынакей туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы дарек Тынчтык конушу Новопавловка. Жеңиш көчөсү 29-үй туугандар. Участогун аянты 4-7 соттук, 4 бурчтуу туура формада. Чыгыш чегара мынакей кошуна менен болгон күрөң колоннаны көрүп турасыздарбы? Ошол жерге чейин. Батыш чегара мынакей бул жактагы ушул акыркы колоннага чейин туугандар, кызыл колоннага чейин. Жол мынакей кенен эле. Электр энергиясы бар, суусу бар, природный газ бар. Газды кошуп алуу керек, өткөн. Центральный канализация бар жана кошулган туугандар. Андан ары ушул көчө менен түз чыксаңыздар, центральный көчөдөн 290 маршрутка жана 145 автобус жүрөт туугандар. Ошол центральный жол менен бир аз эле жөө эле өйдө карай жүрсө, мектеп, бала бакчалар дагы бар туугандар. Короосу, үйүбүздүн дарбазадан киресиздер, машина койгонго жайы. Төрүндө 11-ге 9 болгон. Үй сырткы тараптан жылууланган, могу прихожкада душ менен ошо киргенде кичинекей бөлмө бар, ошону кошпогондо 11-ге 9 туугандар. Анан бул жагында мынакей гүлдөр, жашыл зона, бактар. Бул жагында болсо кенен дагы ушунча бош жери. Суу короосунан дагы үйдүн ички тарабынан да чыгарылган, жана ошондой эле үйдүн туш тарабынан бул жерде дагы чоң жер, калсаңыздар үйдүн мондойнан дагы кошосуздарбы? Кыскасы ушундай бош жер. 4 тарабынан заборунда туугандар, көрүп тургансыздардай. Анан үй сыртынан кичинекейирээк көрүнгөнү менен 11-ге 9 болгон үй. Ичине кирсеңиздер азыр чоң эле. Себеп могу крыша менен жабылып туруп, ошого сырттан бир аз кичинекейдей көрүнөт экен. Ичине кирсеңиздер туугандар. Үйдүн кире бериш прихожкасы, кенен прихожка экен. Түз кирсек калган бөлмөлөрү мынакей туугандар. Аларды азыр бир жекеден көргөзөм. Анан киргенде сол тараптан бул эшиктен кирсеңиздер, душ, унитаз жайгашкан бөлмө. Азыр мынакей унитаздарына чейин орнотулган. Раковина, отоплениянын батареялары, сушилкаларына чейин орнотулуп, канализация кошулган. Бир эле кафель эле калып тур туугандар. Кафельни бүтүрүп койсоңуздар. Анан бул жак мынакей кухня, кухонный мебелдер, тамактануучу жайы. Раковинадан суу чыгарылган туугандар. Бул жагынан терезеси, отоплениянын батареялары, котел сыртта. Жана сиздерге сыртты айтып аттым эле го. Үй сыртынан кичинекей көрүнгөн менен мынакей киргенде бир бөлмө душ, бул жагында кухня, бул жагында мынакей дагы ушундай бөлмөлөрү. Чыгыш тараптан терезеси мынакей. Көрүп тургансыздардай жакшынакай ремонт. Түзмө-түз ээлер менен байланышасыздар туугандар. Түштүк тараптан терезе бул жагынан. Мынакей дагы терезеси. Дагы эмне маалыматы? Мынакей туугандар, бул жакта отоплениянын котелу, гүлдөр. Бул жагында болсо сырткы ажаткана туугандар. Так, андан ары дагы эмне маалыматы? Жана айткандай, могу жерде ушундай бош жери, калсаңыздар дагы курулуш кошосуздарбы? Үйдүн батыш тарабынан көрүнүшү. Чегара ар жакка чейин. Документ боюнча айттык, кызыл китеби бар туугандар. Дагы эмне маалыматы? Баасы болсо бул үйдүн 78 000 сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен да содулашып сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 702 05 76 05. 0702 05 76 05 туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.